Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган жаш ургач козуларды, жаш эркек коз кочкорлорду көрсөтүп беребиз. Биз учурда Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Жаңы Жер деген айылындабыз. Бул айыл аэропорт Манастын төмөн жагында, аэропорт Манаска жакын жер. Мына ушул жерден 18 баш урга, 19 баш ургачы козулар, быйылкылар афган жана арашан козулар. Афган козулар привозной, энелери менен келген, сүттөн бөлүнгөн козулар. Андан сырткары моундай чоң 1,5 жаштык кочкорлор бар. Уруктукка издегендерге келип дароо көрсөңүздөр болот. Моундай жаш афган козулар, мына афгандарды өзүнчө бөлүп койгон, мына быйылкылар, көрүп атасыздарбы? Ушулар дагы сатылат. Ал эми могул жерде арашан козу кочкорлор, сүттөн бөлүнгөн козу кочкорлор. Кыскасы, мына ушул кочкор чоңудан жана жашыдан, анан жаш ургач козу издегендер ушул короого дароо келе бериңиздер. А так ичинде өтө сонун козу кочкорлор турат да, көрдүңүздөр. Бул арашан козу кочкорлор. А могул жактагылар более бөлүнгөндөрү. Булардын дагы ар биринин баасын тактайбыз. Азыр биз баштайлы. Мындай жаш ургачы козулар. Мен азыр өйдөгө чыктым, ичине кирип туруп мен сиздерге көрсөтүп берем. Ушулар сатылат экен, туугандар. Булардын баалары ар кандай. Мына кара арашандар, сары арашандар, бурый арашандар бар. Могулар афган козулар. Могу каралар өтө күчтүү экен. Каралардын күчтүүлүгүн көрдүңүздөрбү? Машалла. Каралар өтө күчтүү козулар экен, туугандар. Мына кара козулар. Та булардын бааларын бир четтен айта берейин. Ага чейин мына афган козуларды көрдүңүздөр. Моундай бир аз темная арашан сонун козулар. Булар 30 миң сомдон 75 миң сомго чейин экен козулар. Өзүңүздөр келип ар кандай карап туруп козуга жараша сүйлөшөт экенсиздер. 30 миңден 75 миңге чейин. Мына кара козулар өтө класс козулар. Кулактары узун. Эң чоңу бул жерде козулар 5 айлык козулар экен. 5 айлык козулар. 30 миңден 75 миң сомго чейин. Ал эми мына чоң кочкорлор линия Ботя Широкий, а? Ботя Широкий 1,5 жаштыктар, былтыркылар. Булар тандамайга 100 миң сомдон. Могул жакта да жатат. Мына тандамайга мына кочкорлор 100 миң сомдон. Могу афган козулар, а? Привозной. Баштарын көтөрүп караганда караңыздар, сонун козулар экен. Булар баалар кандай болот? Баалар 30 миңден. 30 миңден. Булар 30 миң сомдон экен. Но арашан козулар бар эми. Эми бул козулар өтө күчтүү козулар экен. Бул жерден кантип тандайсыздар билбейм, азыр ичине кирейин. Мына козу кочкор сатылбайт. Ошодон башкасы сатылат. Бул наоборот сатылып алынып келинген. Калгандары мына ушулар сатылат. Тандамайга канча? Тандамайга 50 миң. Канчадан? Тандамайга 50 миң сомдон экен. Мындайча айтканда 500 доллардан алсаңыздар болот экен. Тандап таза соодалашып колун бууганда. 50 миң сомдон. Бирок мынодон сырткары тууган, муну тандап албаңыздар. Булар уже откормго, мына козу кочкорлор откормго экен. Арашан издегендер, афган издегендер билесиздер, сонун чоңой берет, багам дегендерге откормго экен. Шунун ичинен жок, менде чарба койлор бар эле, караны алып кетейин, кызылды алып кетейин деп туруп, откорм баасында анда байкебизден бир алып кетсеңиздер болот экен, мындай арзаныраак уруктукка дегендерге. Кыскасы, ушулар сатылат бир короодо. Жаш козу кочкорлор дагы бар, ургач козулар дагы бар. Бул короодон. Мына ушундай туугандар. Келип көрүңүздөр. Мына ушулар бүт баары бул дыйкандыкы, фермердики. Фермерден, дыйкандан алсаңыздар, өз ошонун берекеси болот өзү. Жакшы мал болуп берет буюрса. Мисалы алыңыздар, 50 миң сомдон десе, дароо мынуну тандап кетиңиздер келип. Мына мындайларды.